Өлүп калсакчы? Телефон чукуп, Фейсбукка кирип, ВКга кирип өлүп калсакчы? А муну көз алдыңызга келтириңизчи, ушул нерсе. Өлүп калсакчы? Бірақ біз өлім келмейтіндей өмір сүріп жатырмыз да. Өлім бізге келмейтіндей. Мен өлмеймін дейтіндей өмір сүріп жатырмыз да. Жоқ, ағайын. Өлім келеді. Әрбір момын мұсылман баласы өлімге дайын жүру керек. Өлімге өте қатты болу, дайындық болу керек. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ey iman keltirgen bendeler, Allah'tan шынымен қорқуда қорқыңыз. Мұсылман болып өліңіз, кафір болып өлмеңіз дейді. Қара, мұсылман болып өлуге әрекет қылайық.